Кыргыз-Герман программасынын жаштар иштери боюнча адистерди окутуу долбоорунун электрондук формасы ачылды. Бул тууралуу Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинин жаштар иштери боюнча координация жана өз ара аракеттенүү бөлүмүнүн башчысы Мураталы Үчкемпиров билдирди. Айтымында жаштар бир гана онлайн түрүндө окуудан өтпөстөн жолугушуулар да өткөрүлүп, мындан ары окутуу аралаш ыкмасында жүргүзүлөт. Маалым болгондой, буга чейин бул тармактагы адистер президенттин алдындагы башкаруу академиясында окуудан өтүп келишкен. Белгилей кетсек, жаштар үчүн жаркын келечек долбоору 2012 жылдан бери иштеп келет. Ал өлкөнүн Чүй, Ысык көл, Нарын, Талас облусундагы 20 айыл аймак жана шаарларды камтыйт. Бөлүм башчы билдиргендей, тренинг башталгандан бери 130 жаш адис жана 380 жаш лидер окуудан өткөн. Ар бир окуу ушул 6 модулга 2 жумадан бергенибизде 1,5 ай, 2 ай, 3 айга чейин убакыт беребиз. Ошол 3 ай ичинде ал 6 негизги 5 тема 5 модул менен таанышып чыгат, 5 модулду окуп бүтөт. Баалоо системасы окуп бүткөндөн кийин дагы 4 айга чейин уланат. Себеп дегенде окуунун максаты ал окуп эле койбош, аны практика иш жүзүндө колдонуш керек. Ошондуктан биз ай сайын ага баягы анкета жөнөтүп турабыз.